Bugün 12 aprel günü saat 19:20 çamasında Lili rayonundagı Selkana jirgesinde Kırgızstan мамлекеттин чекарачылары менен Тажикстан мамлекеттин чекарачыларынын ортосунда келишпестик келтирип ок колдонулуп кетти. Тагыраак айтканда кыргыз мамлекеттин чекарачылары өз жергесинде кызмат кылып жүргөн кезде Тажикстан мамлекеттин чекарачылары алардын тушуна чыгып келе жатып, бул ошол жердеги болжолдонгон чекарасынан өтүп кыргыз территориясында кыргыз чекарачыларына баш ийбей болушкан. Ошол кезде асманга ок атуу менен токтотконго аракет кылышкан и ортолорунда келишпестик келтирип бири бирине ок атышкан. Ок атышуунун натыйжасында Тажикстан мамлекетинин бир чекарачысы окто жабыркады. Ошол замат чекарачыларга эки тараптан тең кошумча аскер кызматкерлери келип туруп бири бири менен ок атышып, ок атышуу эки тараптан күчөп кетти. Ошол негизинде биздин чек ара кызматынын бир жоокери октон жабыркан алды. Азыркы күндө кулунду ооруканасынан Разаков шаарына алып кетти. Абалы оор болуп турат бүгүнкү күндө. Азыркы кезде биз Сагдиев областынын губернатору менен сүйлөшүп, ошол менен бирге чек арачылар да ошол менен сүйлөшүп, ок атууну ордуна токтоттук. Азыр ок атуу азыркы учурда ок атылган толугу менен токтолду. Азыркы кезде мен учурда чыгып жатам ошол жакка, Лили Гроунун жаңы жер жерине барып туруп, түнү болсо дагы чек арачылар менен жолугуп, ошол жердеги жергиликтүү бийлик менен жолугуп туруп, биз ошол жерде эмнеден чыкты, ошол менен бирге кандай иштерди алып барышыбыз керек, элдерге тынчтыкты сактоо боюнча жумушту алып барабыз.